Men 1940 yılının 15 yılında Cumgal örönündögü Gögüçkön Baymat attı zoğukanın üstündögü Tepşi attı töründe törülgün ekemin. Ata babalarımız Aytulu Iman urusunun Şükürmoldo babamızdan tarakan. Çoğatam Tursunbay, örönge tanımal komusçu, ırçı, lastançı, ovonçu, kudul adam bolgan. Atam Mırsalı, jalgız bala Çoğatam'nın bütün örün jolduğun çıkarmaşıl adam ele. Apam galibi, gelişimdü, kolunan görü tövülge Rus çever, adamkerçiligi büyük mukam ündü ırga şıktı adam bolçu. Biz beş bir tuğan elek. Эң улуу агам Жумгалбек мыкты журналист, сатирик акын, ар улуттуу музыкалык аспаптарында эркин ойногон музыкант, мыкты спортсмен болгон. Андан кийинки агам Сатчалбек комузга тил киргизген комузчу эле. Үчүнчүсү мен, менден кийин таттуу карындашым, андан кийинки иним Имамады скульптор, монументалист, сүрөтчү болгон. Mırsalı atam Aytulu Toktoğul Akın'dan en gence şakırdı. 1939 yılı Moskva'da ötken Kırgız İskustosu'nun dekadasının katışısı. Cumgal Kalkos Sapkos yana Narın Muzikalık Drama Tiyatrı'nın negizdeçilerinin biri. Eldik adam bolgonduktan üyüzden kişizülmey Borbordan gelgen Aytulu Mırsalı Ömürkanova Midin alıp ayıptar baş bolgon joğun top çıkarmaçıl adamdır köp gelişer ele de apamdın jaygan dastorkunu jaynap üyübüzde komus güylörü ırlar tamaşalar jaŋırıp turar ele. Men apamdı boyunda bar gezinde üyübüzge meymandap gelgen kuyruç oğlu apama kursaktağı perzentin uğul jönü uğul emes kara şumkar bolat dep Batasın bergen dep, kara şumkarım dep, özgöçe jakşı görüp, kayda varsa koşu erişti balçı. Çoğatam Tursunbay, baldırga ötö meğerimdü adam ile. 3 yaşımda komuz oynoğundu yürüttü. Men komuzda yürüngen en algaçkı çıkarma Alatoo degen ırmenen koştulgun güysü oldu. Çoğatam komuzunun başını diştetip koyup, komuz çertse komuzunun güysünü uğup çatıp, köşü uktap kalçelem. 7 yaşka çıkkanda apam menen atam ajırashıp ketişti. Apam galibinin kolunun çevir uzduğu bizde eş nerseden kem kılgan jok. Apam bizge dükönden bir gana but kiyimdi satıp berer ele, kalgan kiyim attunun barın özü tigip kiygizşü. Adam katarı kalıp tanışıbızda apakebizdin emkegi teŋdeşsiz. Men 13 yaşka çıkkanda algaçkı onumdu apamdın tuğulgan günün arınap Abdıkalı Moldak Matıf'tın eneme attığına çıkargan elem. Birinci atkarı uçum tatüyüm boldu. Oşunda Cumgalbek Baykem ertesi akordeon belik kılıp al akordeonum menin çıkarmaçılığımdağı can kurgum boldu. Nurkan binen biz ağa ini de bir tuğan ev olgunmuz. Öz bağımda, çayekte. Alardık çayını içip, damında atıp, yüzünde yaşap. Anam bir balalı oldum ben, bir balalı olup. Al çayekte 64. yılı törülgen bala. Kempir'in balisinden çıkkanda Nurkan'ın maması, bizim mamamız. Eteğini alıp orup, girintirip, oşatken. Babam yok, özüm babam yok, babam yok, adam da yok. Men mektepten kanikulga taraganda Tursunbay Çoğatam eşeğine uçkaştırıp alıp Minkuş'ka atamdıkını alıp getip durar ele. Alı vakta Minkuş kavak dep atalçu. Balalığım çayek menen Minkuş'tun ortosunda öttü. Mektepte tırışıp jalan 4 jana 5 degen bağı okuduk. Tattuu karındaşım ökövüz ötü ınak bolgonduktan bu, ökövüzdün şık jöndöbüz şaykeş bolup çoğoyduk. Özdük körgüm çıkarmaçılık kurjoktoruna, sport sektorlarına aktiptüü katışıbız. Bardık jaktan aldınkı boluğa tırışıbız.
айылыбызга келген кино концерттерден куру калчу эмеспиз. Ошол концерттердин биринде кадимки Каражаак Төкмө акындар Калык Акиев, Осмонкул Бөлөбалаевдердин айтышын көрүп өзгөчө таасирлендик. Эсимде Айчүрүк операсын Чаектин коктусундагы төшчөнү сахна кылып, каармандар атка минип алып, кадимки турмуштагыдай кылып, Айчүрөктү Айтуру Сайра Кизбаева, Семетейди Абдырас Малдыбаев, Айчүрөктүн жеңисин Анвар Куттубаева аткарышты. Ошондогу элдин көбү артисттерге болгон чоң сый урмат. Кийин ойлоп көрсөм, таттуу экөөбүзгө чоң таасирин тийгизген экен. Дагы бир эсимде калганы, Фрунзеден Чаеке Курманбек спектакли менен артисттер келишип, Курманбекти кадимки Сыдыкбек Жаманов, Айганышты Бакен Кыдыкеева, Кейитбекти Муратбек Рыскулов, Коңурбайды Назарбек Чокубаевдер ойношту. Ошол спектаклди көргөндөн кийин актерлук өнөргө кызыгуум артылды. Мектепте окуп жүргөндө Энеме аттуу чыгармамдан кийин эле ошол замандын идеологиясына ылайык обондуу ырларды жараттым. Чыгармачылыктагы устатым Жумабек Шербакунов мугалимим болду. Мектепте комузчулар ансамбилине, элдик жана үйлөмө аспаптар оркестрлерине катышып, комуз, мандалина, балалайка, аккордеон, баян, кылгыяк, үйлөмө аспаптарда ойногонду өздөштүрдүм. Ошондо музыка мугалимим Манастын увертюрасын үйрөткөн эле. 1959 жылы Чаекте республикалык маданият ишмерлеринин семинары өткөн. Ошондо өздүк көркөм чыгармачылыгын концертинде таттуу карындашым Кытайдагы кыргыздардын Гүлкайыр аттуу ырын, Мен Болот Абылгазиевдин Сонунда деген ырын аткарып чоң алкышка ээ болдук. Маданият министрлиги бизге Москва шаарындагы Пётр Ильич Чайковский атындагы консерваториянын мага композиторлук бөлүмүнө, таттүүгө вокалдык бөлүмүнө жолдомо берген эле. Ошол 1960 жылкы кароодон кийин Кыргыз фильм киностудиясында атайын таттүүү үчүн Салиманын ыры деген кыска метраждуу көркөм фильмдин сценарийи жазылып, башкы каарман Салиманы таттүү ойноп, ал фильмде мен да тартылып, кино тармагындагы алгачкы кадамым башталган. Сөңкөл жайлоосунда тартылып жатканыбызда Медина Алыбаевдин сөзүнө жаралган Кош Сөңкөл деген оорумду кайрадан иштеп чыгып, аяктаган элем. Шарпылдап шаңы чыгып толкуп ташка, жегинде жайпай түшүп төгүп чачка. Ошол жылы Ташкенттен Александр Николаевич Островский атындагы көркөм театралдык институттун деканы Якуп Матвеевич Лабаш баш болгон бир топ мугалимдер келишип, таттуу экөөбүздү жогоруда ат аталган институтка экзамен тапшыртып, биз Москвага эмес Ташкентке окууга өтүп кеттик. Таттуубүм 17 жашка чыкканда туулган күнүнө арнап белгилүү акын Абдылда Белековдун Ай барата таттуу ырына обон чыгардым. Бул чыгармам таттыкемдин көзөткөндөн кийин гимни катары элдин эсинде калды. Биринчиден мен Нурканбек агамызга жана де Жупаркүл ханымга үлкен алгысымды билдиргим келеди. Себеби мындай үлкен концертте өнөр көрсөтүү, ән салуу, Кыргызстандын, кыргыз элинин кийели сахнасында Ай баратат әнин жана де Латиф Хамидидин Булбул әнин айтуу мен үчүн үлкен ганибет. Ой, сына, кону, оно и мир.
birinci kurstan giyin Sergey Tushkan'ın Joro filmine tartılıp başka kahramanın biri Musa Kamandir'in rolünü atkardım. Я думаю, что ждали. Ну вот теперь ты видишь, что я говорил правду. Иди. Вода в колодце отравлена, три лошади пали. Значит, врагу удалось проникнуть в крепость. Bir 1961-62 жылдары Ташкентте окуп жүргөндө досторум Эсенгул Мамытбеков, Мелис Жумалиевтер болуп, кыргыз циркин негиздөө демилгесин көтөрүп, мен канаттагы комузчулар эң алгачкы кыргыз цирк программасын иштеп чыгып машыктырдым. Бул татаал түрктө акробаттар кадимки көйрөңгү, машпотой, чайкамат түгүүлөрдү бутунан тик илинип туруп, эч бир жаңылбастан комузда кол ойнотуп аткарышчу. Бул программа жарым кылымдан ашуун убакыт дүйнө элине тартууланып келди. Бир 1966 жылы окууну бүтүрүп келгенден кийин эң алгачкы эмгек жолубузду Кыргыз мамлекеттик академиялык драма театрынан баштадык. Театрдын гастролуна мени кээде бригадир, кээде көркөм жетекчи, кээде бригадирдин жардамчысы кылып буйрук менен жөнөтөр эле. Ошентип гастрольный актёр болуп жүрүп элге таанылдым. Адеп биринчи ушул театрдын босогосуна аттаган мезгилде Турсунбаев лирикалык герой катары кирген. Анткени анын келбети, үнү биринчиден, экинчиден ички дүйнөсүнүн өзгөчөлүгү, арулугу деп коелу, болбосого Даниярды Жамиляда эч ким билбей эмес. Бирок ошол эле учурда мунун эволюциясын биз 80-чи жылдардын башында социалдык герой катары Баевтан көрүп атабыз. 13-чү башкармада. Клейке каршы бул ампула дагы андан аруланган жок. Анан эмнегедир Турсунбаевка анча мүнөздүү эмес деп коелу, комедиялык ролдорду көп бергенин көрөбүз. Мен буга өтө мындай кандай десем кейиштүү көз караш менен карайм, анткени Турсунбаев комедиялык актёр эмес. Мен бекер эле айткан жокмун, Турсунбаев лирикалык герой, анан социалдык герой. Көп өмүрүм театралдык гастроль менен өттү. Ошондой гастролдун биринде катуу ооруп калып, климаттык шартты өзгөртүү талап кылынгандыктан бийик тоолуу өрөөндөгү Нарын облыстык музыкалык драма театрына которулуп, ал жакта 3 жыл чамасын иштеп калдым. Аңгыча эң улуу агам Жумгалбек каза болуп калып, апама каралап, Жумгалга маданият үйүнүн директору болуп которулуп, айтылуу Бекпике ансамблин жетектедим. 2 жылча иштегенден кийин кайрадан кыргыз драма театрына которулуп келип, чыгармачылык жолумду уладым. Көп узабай Таттыкем мезгилсиз түйлө салды. Таттыкемдин өлүмү мен үчүн өтө катуу сокку болду. Ошол күндөн баштап өмүрүмдү өзүмдүн чыгармачылыгымдан тышкары Таттыкемдин кыргыз искусствосундагы тарыхый ордун даңазалоого арнооно туура көрдүм. Демилгелерим колдоо таап, Таттыкемдин аты менен көчөлөр, мектептер, тарыхый жайлар аталды. Бишкектин дал ортосундагы чакан гүл бакчага тарыхый аты ыйгарылып, Таттыбүбү гүл бакчасы аталды. Жубайым Жыпаркүл экөөбүз өз күчүбүз менен айкелин орнотуп, Бишкек шаардык мэриясы көрктөндүрүп, Таттыбүбү гүл бакчасы эң бир ажайып кооз жайга айланды. Ал гүл бакчада мерчемдүү учурларда эскерүү иш-чараларын өткөрүп келебиз. 1986 жылы менин турмушумда чоң бурулуш болгон эле. Медицина институтунун фольклордук ансамблине жетекчилик кылып жүргөндө өмүрлүк жубайым Жыпаргүлгө жолуктум. Жыпаргүлүмө арнап эң алгачкы музыкамды Медина Алыбаев акындын лирикасынын туу чокусу деп аталган Ак келин аттуу ырына жараткан элем. Көп жүрдүк косур чечишип жүрөктө, көп ойнодук шапалышып билекте.
dibinde katılım. Uzak yıllar Jogorku orta ok jaylarda folklordik irimlerge görköm jetekçilik kılıp pedagogikalık jetişkenliklerim üçün dalay yolu sıylıkka arzıdım. Nurkan agaydı men daim aytam, talantın bardık тараптан таланттуу киши, педагог киши, адамкерчилиги өтө жогору да. Анан мен илимдин академигимин. Ал эми Нуркан агайды мен айтат элем, адамкерчиликтин академиги деп. Өзүмдүн туулган жериме арнап сөзү белгилүү акын Бердигул Курманкуловго таандык геологтун ырык аттуу чыгармамды жараткан элем. Жай албай жүрөм күн түнү да, жаса да жамгырды шөрүлүп. Алтынчы күнү кечинде сөзү белгилүү акын Мар Алиевге таандык. Бул чыгармамды 1960-жылдын башында мектепте окуп жүргөндө аккордеондун коштоосунда чыгарган элем. 1974-жылы Чехословакиянын Прага шаарында өткөн бүткүл дүйнөлүк сынакта Болот Миңжылкыев ушул чыгарма менен баш байгени жеңип кайткан. Учурунда той кимине айланган бул чыгармам азыркы күндө бас жана баритондордун репертуарынан түшпөй аткарылган чыгармага айланганы чексиз сыймыктандырат. Анын жанагыдай табылгалуу ырлары ошол эле айбарат ат, ошол эле алтынчы күнү кечинде жана энекейме, энеме же болбосо Сонкөл баяны аттуу ырлары мына ошондой табылга салмактуу обон менен өзүнүн мүнөздүү бир кайрыктары менен эскирбей турган жанагыдай текст мазмун, ырдын мазмуну окуя бардык обон обондун түзүмү бардык бириккенде мындай ырлар эскирбейт жана өзүнүн ушул угуучусун улам мезгил өткөн сайын көбөйтө берет деп ишенебиз. 1997-жылы Өз элиңдин маданият тарыхын бил, келечек муун аттуу автордук окуу тарбиялык программамды иштеп чыгып, ал программам Билим берүү министрлиги тарабынан жактырылып кеңири таанымал окуу тарбиялык программага айланды. Чыңгыз Айтматовдун Жамила фильминдеги Жамилага арнап Кыялбек Урманбетовдун Жамила аттуу ырына обонун жаралды. Бул чыгармам 2019-жылы 10-чу композиторлордун республикалык кароо сынагында баш байгеге татыктуу болуп лауреат болду. ...2018-жылдан баштап бир гана менин чыгармаларым менен 2 жылда бир өткөрүлүүчү Нурканбек Турсунбаевдин ыр толкундары эл аралык академиялык вокалисттер сынагы негизделип 2018-жылы биринчи сынак Ысык Көл жергесинде чоң уюшкандыкта өткөрүлдү. Түнкү кайык чыгармамдын сөзү улуу акын Алыкул Осмоновго таандык. Жалпы обончулукта акындардын позитивдүү маанайдагы ырларына обон чыгарганды жактырам. Ал эми Ысык Көл жана эне темасы жүрөгүмө өзгөчө жакын темалар. Бурчу бери ушул түнкү кайыкты, көл үстүндө мен болоюн учкан куш. Кайдасың Чыңгыз дастанымдын сөзү да өзүмө таандык. Бул чыгармам залкар талантка таазимим. Таттыкем экөөбүздүн чыгармачылыктагы алгачкы каармандарыбыз улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларындагы каармандар менен башталган. Таттыкем Кызыл Жоолук Жалжалым спектаклинде Аселдин ролун, мен Жамила спектаклинде Даниярдын ролун аткарып,
кийин балдарыбыздын атын ушул каармандар менен атаган элек. Аласыз кара көзү жалжылдаган жүрөк ысык тийип. Театрда 100'den aşuğun arğıl kaharmandardın obrazların yarattım. Tiyatırdağı canı emgeklerimden biri, menin 80 yıllık yübileyimi arınalıp, Muhtar Avyezov'tın Eğilik Kebek tragediyası koyulup, başka kaharmandan biri Avuz Nişan Olyan'ı oynadım. Nurkan Baykem tabiatından Caydar Münöz, Kuyukum Sözgü Jakın, Özünü jaraşıktuu yumoru var. Jönökөй ишенчек, ак көңүл, нукура талант. Деги эле özünün театрда иштеген жылдарында көнчө комедиялуу спектакльдерде ушундай абдан жакшы элдин эсинде кала турган ролдорду жараттыр. Мен келгенден бери Байке менен көп жылдар бою гастролдорго чыктым. Ошондо дагы Байке менен жүргөндө эл аркасынан ээрчип байкен. Бир айылдан экинчи айылга чейин кечээки көргөн спектаклим бүгүн барып көрүп, ушундай элдин сүймөнчүгүнө айланган актёр. Мен турмушта жөнөкөйлүктү жактырам, чыгармачылыкта тазалыкты баалайм. Мен үчүн театрым агарып көгөргөн ыйык супарам. Музыка чексиз аалам. Жашоондун маңызы.